Микрофон. Рахмат. Чыкпайын десек, эми аты аталып атат, чыгып атабыз. Түбөлүк эч ким башчы эмес, аны түшүнбөй коюу жакшы эмес. Акыйкат айтсаң чоңдорго, ар дайым эле жакшы эмес деп Элмирбек деген акын айткан да. Акыйкатты угам деген мына жетекчилер отурасыздар, чогуу кылалы деп атасыздар. Анан коктудан чыккан коёндой болуп ортодон чыга калып эле ар кандай нерселерди айтып жакшы көрүүнүн кажети жок. Адвокат болбоңуздар. Бул Жогорку Кеңеш, Жогорку Кеңештин дагы аброюн сыйлаңыздар, урматтаңыздар, антип түшүрбөңүздөр. Эгер андай жүгүнүп бүгүлүп кызмат кылам десеңиздер, анда комитетке барып иштеңиздер. Рахмат. Рахмат. Процедурный, алтынчы микрофон. Урматтуу Талант Урматович, жана коюн колтукка кирип мындай мындай деген киши кана сразу эле жок болуп кетти го. Мен эгерде подхалимчилик кылып, жанакындай кылсам, бул жерде жүрбөйт элем, башка жакта жүрөт элем. Мен коллегалардан айттым, жакшы жүрүп аткан иштерди белгилей кеткиле, дайыма эле сындай бербейли деген сыяктуу мааниде айттым. Эмне жалганбы ошол мен жана жогоруда айтып кеткен жумуштардын болгону? Элдик генерал экени калп бекен? Ошончо Ата Журт партиясынын башында туруп, ушунча мамлекеттин 2 жыл бир тизгинин кармашканы калппы? Садыр Нуркожоевичтин саясатын колдоп, инилер, ынтымактуу бололу, урматтуу саясатчылар, ынтымакта болсок, мамлекетибиз өнүгөт, өсөт деп дайыма айтып келгени калппы? Кана жана Мирлан Самыйкожо иним, бизди подхалимчилердин же болбосо колтукка кирген кишилердин катмарына кошпосун. Мен болгон объективный айтып атам. Эгерде критикага ылайык маселе болгон болсо, дайыма айтып келем. Өзүмдү көп кишилерден өзүмө душман ашырдык, дос ашырдык, бирок саясат ушундай экен. Мен жалаң гана ынтымакчылыкка чакырып, кыргыз элинин өнүгүү, өсүү жолу үчүн гана баарыңарды биргеликке чакырдым. Болуп аткан иштер жөнүндө дагы, жакшы жактарын дагы айткыла дегендей мааниде айттым. Туугандар, мындан кийин менин сөзүмө комментарий бере турган болсоңор, анда башкача сүйлөшөбүз. Рахмат. Бешинчи микрофон.